Assalomu alaykum hurmatlı Tez Xabar kanalının körermandarı. Kutmandu kününüzdör menen. Biz sizlerge Bişkek'teki Agordo konuşunan satıla turgan 4 sotuk yeri var. Üy boyunca malumat bereli dep atayın Agordo jaŋı konuşuna kele jatabız. Agordo'nun çıkış tarafındagı Agordo 1 Bişkek'ke karagan konuşu. Biz hazır Agordo'nun Tagaybi köçesi arkulu jogoru çıkıp baratabız. Tagaybi'ge Alıkulov köçesi menen Gagarin köçesinin kesilişindeki El Nur'dun je bolboso Frunze'nin janınan Gagarin köçesi arkulu kelip Tagaybi'ge burulup Tagaybi'den kötörülüp alemi mına uşul birimdik köçesi arkulu batıştı közdöy baratabız. Satıla turgan üy 4 sotuk yer uçaskası menen Birimdik köçesinde caygaşkan. Mına uşul yerden batıştı közdöy biz menen çoğu bara verin ister. Satıla turgan üy Vremyanka Bişkek'teki ikinci tetske toğo jakın eken. Havası salkın, taza, tınç rayondordun katarın toluktaydı. Birimdik köçesi arkulu çıkıştan batıştı közdöy kelip Arçatör köçesi arkulu kayra ıldığa burulduk. Biraz burulup arağız. Sol taraftağı 4-cü nomurdağı uy. Mınake, kelip de kaldık. Satıla turgan üy Vremyanka uşul eken. Arçator köçesine girdik. Sol taraftağı 30-cü nomurdağı uçaska üy eken. Üydün esi meni kütü aldı. Assalamu aleyküm. Aleyküm salam. Kança sotuk yeriniz? 4 sotuktan aşırıraktan neyse. 4 sotuktan aşırırak. Dokumental ne kança? Dokumental ne 4 sotuk bu var. Dokumental ne 4 sotuk. Kızı kitabı var mı? Var. Bardık. Men jana bul çıkarılıştı baştağanda Bişkek şaharına karaştı deyip aittim öyle. Bişkek'e karayıp, Sokuluk'a karayıp. Yok, al. Latok'tan ötkönden ki Sokuluk'a karayıp kalktı. Oşunda sizin yeriniz Sokuluk'a karaydı. Sokuluk rayonuna karaştı Agordo konuşu. Turao? Agordo 2 olup var. Agordo 2 konuşu. Arçator köçesi. Gördünüzdür. Agordo 2 baştalışı. Agordo 2'nin baştalışı. Marşruttuk kattamdar bul jerge kaysı kattamdar kelet? 139 192 de kelet. Yani 204 106 36-cı avtobus. Katurak süylösöngüz jakşı bolmok. Biraz ününüz bigirek çıksın. Jakın jürüngüz 4 sotuk bolgon jer uçaskasına tüşkön Vremyanka bul kaçan salıngan? Bultırı. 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 2018-ci yıl. Baştalgan. Uşul yerden çekere olup. Buyursa biz turgan yerden tüz koşunağınızga tüzdöp siz dual urasız. Ortogo darbaza koyosuz. Alemi üydü kim satıp alsa uşul plan boyunca kuruluştu jürgüzü öğret. Üydün canında kim ne al? Tuvalet. Acatkana. Üydü duş bar dev attınız ele. Anın sarkındı suusu kaya kaçıgat. Kanalize çakılgan sıpı. Septik. O tuvaletin aldı canında bu odan kim bu emesi. Jananday. Vintil da bu. Jo, bul yer vintil. Kanalizatsiya. Kanalizatsiya degen kayerda? Vintilden keyinkisi, andan keyin. Ошол жерде. Ортодо, туалеттин ортосунда. Туалеттик өзүнчө, ичкериден чыккан салкындуу суу өзүнчө. Ооба. Түшүнүктүү. Мына көчө тарапка хажаткана курулган салкындуу суу чыга турган септик дагы слив ушул жерге куюлуп тур. Канча метр? 3 колесо ташталган. 3 колесо ташталган. Үйдүн узун туурасын айтыңыз. Uzun turası 10'go 4.80. 10'go 4.80. Kırışa kürönk tüstögü tınık emenen jabılıptır. Östürmeler büt ak tınık eden jasalıp su tütükleri koyulgan. Sırtkı jasalgası şıvalgan. Plastik terezeler koyulup temir reşotkalar koyulgan. Karanızlar, üydün altındagı tepkiç biz 2 bölmeli üy Vremyankaga kirip aratabız. İçki remontu jakşıken temir eşik. Alemi içine kirgende Euro remontu sizler baykap turastar. Bismillah. Biz sizlerin kelecekteki üyünüzdörgö kirip aratabız. Negizi oŋgo burulganda bir bölme, solgo burulganda bir bölme olat eken. Alemi ortodo bu yerde kanday plan boyunca? Plan boyunca bu tuştagı eşik duş. Mana tuştagı girele, görele. Negizi ortodogu prikoşka koridor bolat eken. Bul jagı duş. Sonun kafelde koyup ha kök mök boyunca turat eken. Koldon baştap patologko çeyin 100% kafel. Alemi patolog bolsa plastik karajattarından jasalıp
плафон лампалар коюлган. Канча литр Аристон? Аристон где-то 80 бир ушундай болуш керек. 80 литр Аристон жуунууга шарт бар. Форточка коюлган. Ал эми саркындын суусу биз көрсөткөн сырттагы септикке чыгып кетет. Ремонту жакшы. Эшигин да караңыздар, эшиги дагы жакшы. Бул душевая болду. Анын жанында бул жерде кухня, мойка болот, эмне болот? Бул жакта идиш жууганга мойкасы, анан бул жакта эме койгон элем мен. Алчып кеттим эми башка жакка көчүп кеттим. Бул жерге суу кирген да, ысык суу. Суу кирген, ысык. Кала демек койсо да болот экен, ысык суу, муздак суу болот экен. Биз эми оңго бурулуп кирели. Оңдогу биринчи бөлмө. Бул дагы жашоочу бөлмө. Бул бөлмөнүн узунтурасы канча чыгат? Бул бөлмөнүнкү так канча болот эле? 4-кө 3. 4-кө 3. 12 метр квадрат чыгат экен. Мына ички ремонту жакшы. Ичи таза ошол размерде. Потолок гипсокартондон жасалган. Түстүү лампалары коюлган. Люстра коюу гана зарылчылыгы бар. Биз көрсөткөн кадимки пластик терезелер. Форточкасы ачык турат. Ал эми дубалды караңыздар. Бул обойбу? Жок, баягындай. Эмне бул? Чачыратып туруп үстүн пластик коюп. Атайын декор экен да? Декор. Краскаланып. Болду, биз эми экинчи бөлмөнү көрсөтөлү, ортого күзгү да коюлуптур. Эшигин караңыздар, бардык бөлмөлөрдүн эшиктери мына ушундай. Ал эми бул эшиктин аркасында атайын автоматтар ушул жерге коюлуптур. Биз сол тараптагы экинчи бөлмөгө кирип баратабыз. Эки бөлмөнүн узунтурасы бирдейби? Бардыгы бирдей. Ички ремонту дагы окшош, потолок дагы окшош. Ал эми полду караңыздар, бардык бөлмөлөрдүн полу мына ушундай. Баягы калың типтеги фанера менен жасалыптыр. ОСБ-га караганда бул жакшы чыгат да пол. Катуу, прочный да. Бул полду көрүп турасыздар. Мына ушул полду сиздер лактап койсоңуздар жылтырап тим эле көздүн жоосун алат. Ал эми эшиктин жанындагы дубалдын аралыгына коюлган эшиктин комплектациясын караңыздар. Дубалга дагы мындай жыгачтар коюлуптур. Өзүнүн ламинанттары орнотулган. Бардык эшиктердин жан чекелери мына ушундай ламинант каражаттарынан жасалган. Вытяжкалар бар ба? Ар бир бөлмөдө. Вытяжкасы да бар экен. Вытяжкасын дагы көрүп коюңуздар. Биз эми сыртка чыгалы. Үйдүн ички бөлмөлөрүн толук көрсөттүк. Үйдүн жанында бир фундамент турат. Аны эмнеге пландаштыргансыз? Фундамент бул мен сатып алганымда бар болчу, бирок үйгө деп салыныптыр да, мага чейин эле. Үйгө деп салыныптыр. Сиз качан сатып алгансыз? Азыр эмне үчүн сатып атасыз? Мен 4-5 жыл болуп калды сатып алганыма. Азыр жашай бербейт белеңиз? Мен башка жакка кеттим ошо. Башка жакка кеттиңизби? Жумушуңузга байланыштуу башка жакта жашап, башка жакта иштеп жатасыз. Түшүнүктүү. Бул фундаменттин узунтурасы канча? Негизи үйгө ылайыкташтырган го? 10го 7. 10го 7. 3 бөлмөлүү болот экен, а? Ортодогусу коридор азыркыдай эле болсо керек менимче. Ошол эле проект экен, бирок чоңураак бөлмөлөр болот экен. Чек ара кайсы жерден болот? Биз чек араны көрсөтүп коёлу. Анткени 4 соттук болгон жер участкасынын айланасы тосула элек. Мына ушул таштанбы? Ушул ташка чейин да, таштан. Ушул таштан. Ылдый тарапка түз эсептейбиз. Бир казык турат ошол жерге чейин барат экен да? Ооба. Андан түз үйдүн аркасындагы песко блокко чейин барып уланат. Түз жол тарапка. Ал эми биз турган таштан көчө тарапка эсептегенде кошунаңыздын очокканасынын аркасынан түз эсептелинет экен, а? Ооба. Жалпы ошондо 4 сотук. Времянканын койуп турушун караңыздар. Анын жанына мына бул фундаментти көтөрүп үйдү салып алсаңыздар болот. 4 бөлмөлүү, ортодогу бөлмөнү кошкондо временка менен 5 бөлмөлүү чакан 2 үй түшөт. Таза суу кандай? Таза суу ичине кирген. Үйдүн ичине кирген. Көчөдө бар. Демек, водоканалга туташтырылган таза суу бар. Бул жерде газ жок, а? Газ жок. Кошуналар кандай? Кошуналарым бар, жакшы азыр. Көзүңүз кылып сүйлөшүп жакшы бардыгы. Кошуналарыңыз жакшы экен. Келип эле ынак сүйлөшүп калдыңыз, кучакташып өбүшүп учурашып калдыңыз. Жакшы экен кошуналарыңыз дагы. Мектеп, бала бакча, мечит деген жакынбы? Мектеп жанагы жолго да, жаңы жолдон
жанагы Тагай би көчөсүнүн башындагы жаңы мектепке бара берет. Ооба. Ошол жака барып келип окудуп, бияктан. А частный бала бакчалар барбы бул жерде? Частный бала бакчалар мындай аралап өткөндө бул домдордун үйлөрдүн араларында бар. Бар. Ар жерде эле. Демек түшүнүктүү, сиздер көрүп чыктыңыздар, мени менен кошо көрдүңүздөр. Бишкектеги Ак Ордо конушундагы Арчатор көчөсүндөгү сатыла турган үй временканы көрдүңүздөр. 4 сотук жер участкасына салынган. Шарты бар, таза суусу бар, электр суу киргизилген. Сиздерге жаккан болсо, азыркы мүнөттөрдөн аракеттерди кыла берсеңиздер болот. Документи бар дедиңиз. Кызыл китеп. Кызыл китеби бар. Канча дейсиз? Баасын айтыңызчы. Баасы 21 деп атабыз. 21 000 доллар. Кеми болобу? Сүйлөшөбүз. Чалсын. Сүйлөшөбүз. Ооба, келсин, көрсүн, жакса сүйлөшөбүз. 21 000 доллар. Кеми бар. Эгерде акча жетсе, мүмкүнчүлүк болсо, жабышыңыздар, аракетти кылыңыздар, колдон чыгарбай алыңыздар. Негизи Ак Ордо тоого жакын, абасы салкын, шамал уруп турган, желдүү, оштуктарча айтканда шапата жер. Көрүңүздөр, аракетти кылыңыздар. Телефон номери 0701 88 88 94. Ал эми экинчиси WhatsApp же болбосо прямой чалсаңыздар да болот. 0774 705161. Эки телефон номерлерге кечикпестен чалыңыздар, байланышыңыздар, алыңыздар. Бул жагы сиздерден. Ал эми тез кабар издегендер 0558 8600 11 номерлерин териңиздер. Жашооңуздар ар дайым жайнап турсун. Күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн, орозоңуздар кабыл болсун. Көрүшкөнчө.